Аймактын ардагер устаздарына курмет. Облыс акимы Гүлшара Абдыкалыкова билим саласынын дамууна өлчөсүз үлүс кошкон ардагер устаздар менен кездешип, арнайы кабинеттин ачылууна катышты. Мустакым Ыксанов атындагы Кызыл Орда политехникалык коллежи өңүрдөгү техникалык жана кәсиптик билим берүү саласында алдыңкы катарда окуу орнунун базасы заманауи үлгүдө жабдыкталган. Облыстык билим башкармасынын башчысы алдымен Гүлшара Наушагызына орто окуу орундарынын ахвалы менен студенттерди жатакана менен камтуу жайын баяндады. Мунан соң облыс акими ардагер устаздарга арналган арнайы кабинетти ачты. Бул кабинет алдагы убакытта ага буун педагогтордун кеңесүү орнуна айналмак. Жалпы облыста 5000га тарта ардагер устаз болсо, анын 40% облыс орталыгында турады. Билим берүү менен тарбия жумушунда ардагерлердин акылы менен тажрыйбасы маңызды. Кездесүүдө облыс акими устаздарга алгысын жеткизсе, ардагерлер өзүндүк ой-пикирлерин билдирип, усунуштарын ортага салды. Бас косып, акылдашып, келели ойларды ушул жерде сиздер кездесип талкылайтын буласыздар. Жай келип кездесемиз десең, бири-бириңизди көремиз десеңиздер, мүмкүн мектеп аралык болар, мүмкүн жана коллеждердин мугалимдери болар, осындай арнайы сиздерге арнап отурмуз. Тәуелсиз элибиздин өсүп өркөндөө жолунда жемисти эмгек эткен сиздердин бай тажрыйбалериңиз өтө кажет. Изгилик менен изденис менен көп өмүрүн осу салада өткөзгөн, билим деген улу көчтүн сара жолун салган халыктын, ата-аналардын, шакирттердин арасында үлкен беделге ээ болгон ардагерлерди курметтөө кийинки урпактын фарызы. Карыя карыянын акылы дарыя, карыясы бар элдин казынасы бар дейт казакта. Сондуктан ардагерлерибиз аман болсун, өмүр сабактастыгы ар карай жалгасын таба берсин дегим келет.